Открытый двор, футбольный поле, балдар ойногон жер, достор. Ар жагын ала турган болсок, военный училище, мечит, ошондой эле жалдагы детский больница, политех, баардык жака доступный болгон жалдан сатууга үч бөлмөлүү, 100 квадрат метр болгон, полный коммуникация центральный сатууга чыкты. Баасы реальный баада 114 000 доллар деп атат. Срочно болгондуктан дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Достор, сатылып аткан квартира куруучу Манас түрк университетинин маңдай тарабында эле, мечит, Тыналиева, Ахунбаеванын кесилиши. Өйдө тарабын ала турган болсок, бул жерде магистрал, мына сол тарапка бурулганда сатылып аткан квартира ушул домдордо жайгашкан. Кире бериш потолоктору бийик, жаркыраган, сол тарапта күзгү орун алган. Достор, оң тарапка өтө турган болсок, мына бул жерде детский бөлмө жайгашкан, биринчи бөлмө. Терезелер пластиковый, чугунный батарея, центральный, полный коммуникация, отопление. Турган болсок, коридор кенен, стеналар обой. Оң тарапка бурула турган болсок, кухня орун алган, кенен, балкон менен кеңейтилген. Достор, кондиционер бар үйдүн ичинде. Закрытый двор, автоунаалар үчүн абдан кенен место бар, тынч. Достор, оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде мастер спальный жайгашкан, дагы бир балкон орун алган. Бул жактан ала турган болсок, ушундай кенен болгон балкон менен бөлүнүп, отдельный бул жерде туалет кенен болгон. Ошондой эле бул жерде санузел дагы орун алган. Ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, мына абдан кенен, конокту жер үйгө тозгондой эле тозо берсеңиздер болот экен, кенен болгон зал. Бул жагында экинчи дагы балкон орун алган. Байланыш номери 0504 15 89 99 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, жалдан Тыналиева жактан магистрал, ошол эле Евразия паркына деле барсаңыздар болот. Ылдый жакта больницалар, университеттердин баардык жагына жакын жерден квартира издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.